Менин суроом Акылбек Жапаров мырзага. Кече маалымат кетти, Кыргыз министрлер кабинети Конституциянын 44-чү беренесин Конституциялык сотко кайрылыпсыңар. Пенсия, пособие, жөлөк пулдар боюнча. Эмне максатта кайрылдыңар ага? Ар бир өлкө өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараса социалдык төлөмдөрдү төлөйт. Ошо боюнча разъяснение берүүнү сурандык Конституциялык соттон. Сиз мындай так так жооп бериңизчи, башта бир мындай бир күчтүү эле жооп берет элеңиз го. Азыр сүйлөсөмбү, сүйлөбөсөмбү, айтсамбы, айтпай эле койсомбу? Мындай тиригирээк болсоңуз. Мен билем, даражаңыз бийик, билем. Бирок мындай так жооп бериңиз. Мен сизден улуураакмын, даражам дагы улуураакпы? Ошон үчүн мага акыл үйрөтпөй эле койсоңуз. Анда тагыраак жооп бериңиз да атам, сүйлөгүңүз келбегенде. Кабинет министров катары өзүбүздүн укугубуз менен колдонуп Конституциялык сотко ошо статьяны чечмелеп берүүнү суранып кайрылды. Анын эмнесин түшүнбөй атасыңар силер? Биз колубуздан келген гана жардамды бере алабыз. Анда эмне үчүн Конституцияга жазып койдуңар? Анда эмне Конституцияга ошентип жаздыңар? Ошо жазылып атканда мен каршы чыккам. Бирок ошо ретинде формулировка болуп калды. Анда иштебеш керек да. Каршы чыккан позицияга иштебеш керек да. Мен пенсия төлөй албайм, мен пособие төлөй албайм, жөлөк пул төлөй албайм деп айтыш керек да. Адахан Кимсалмайович, мен төлөй албайм. Кабинет министров төлөйт. Өзүнүн алына жараша. Өзүнүн экономикасына жараша. Бүт дүйнө жүзү ошондой. Прожиточный минимум жыл сайын өзгөрүп турат. Туура. Корзина өзгөрүп турат жыл сайын. Туура. Аны кубалап жеткен Америка дагы жок. Японияга дагы жок бүгүнкү күнү. Ошондуктан эгерде ошондо кызыгандылык кылып биз анда да 6-чы чагылыштын депутаттары ушул жерде алып атканбыз ошо формулировкасын чыгарып атканда. Кыскача айтканда референдумдан алгандан кийин так маалымат болуш үчүн биз өзүбүздүн укугубуз менен колдонуп Конституциялык сотко кайрылды. Конституциялык сотко кайрылуунун кажети жок. Ал жерде төлө деп турат, бүттү. Анын түшүнүштүн кажети жок. Төлөбөсө көлөйлүб эми. А? Төлөбөсө көлүп калайлыб эми. Төлөй албасаңар иштей албайбыз деги эле да. Биз конституцияны аткарбайбыз деги эле да. Биз иштеп атабыз. Ошо конституциянын статьясын так чечмелеп бере турган орган бар. Аны сиз дагы мен да чечмелей албайм. Сиз аны так билесиз. Конституциялык сот гана бере алат. Разъяснениены толкованияны дагы. 44-чү беренесинде анын түшүндүрмөсүнүн кажети жок, так жазылып турат. Кыргызстанда пенсиялар, жөлөк пулдар, пособиялар эң төмөнкү керектери үчүн куржундан кем болбойт деп турат. Бүттү, анын эмнесин түшүнүксүз? Ошо керектелүүчү корзинаны өзүнүн экономикасына жараша өкмөт тактайт. Биз ошого жараша Конституциялык сотко кайрылып атабыз. Жыл сайын керектелүүчү корзина чоңоюп турат. Биз ошого жараша өзүбүздүн төлөмдөрүбүздүн баарын оңдодук. Бирок бүгүнкү күнү экономика ушуну так аткарганга пока күчүбүз жетпей атат. Ошону толук бизге мүмкүнчүлүк бериңиздер, формулировкасын кандай деп түшүнсө болот. Кем эмес болуш керек деп турат. Анда биздин конституция күмөн экен да, туурабы? Ошо статьясынын формулировкасын биз так чечмелеш үчүн Конституциялык сотко кайрылдык. Бир статьясы үчүн. Да, кайсы статьялар күмөн? Мен билбейм, мен Конституциялык сот эмесмин. Аны Конституциялык соттон сураңыздар. Мен сизден сурайм. Бул сиздин милдетиңиз. Бул сиздин милдетиңиз ошо конституциянын беренелерин так кыйшаюусуз аткаруу. Менин милдетим республикалык бюджетти законун сиз бекитип бересиз, ошону аткарыш. Жок, кечирип коесуз. Анда милдетиңизди түшүнбөйт экенсиз. Конституцияга сиз дагы ант бергенсиз, мен дагы ант бергем. Ага баарыбыз тең жооп беребиз. Биз ошо конституцияга берген ант менен ушул жерде отурабыз, сизден сурап атабыз. Эмне үчүн аткаруу бийлиги аткара албай атат деп сурап атабыз. А эгер сиздин күмөн санап аткан болсоңуз, бир жылдан бери эмне үчүн бербедиңиз? Ушуну берип атасыңар, ушул жогорку кеңеште улам улам маселе көтөрүлгөн сайын берип атасыңар. Эмне үчүн ушу мезгилге чейин бербедиңиз? Эмне үчүн каршы чыкпадыңыз? Биз мурун даярданып келдик, даяр болгондо тапшырдык Конституциялык сотко. А бюджетте ошол 44-чү беренеге жараша коюлганбы акча? Ошого жараша. Же ошого аракет кылып атабыз. Ошон үчүн пенсионерлердин айлыктарын баарын биз көтөрдүк. Эң төмөнкү пособиялардын баарын көтөрдүк. Эң төмөнкү керектелүүчү куржун канча азыр бүгүн Кыргызстанда? 6800. А эң төмөнкү пенсия канча? 1200ге чейин жетет. Мына көрдүңүзбү? Айырмасы 5000ден ашат. Эмне үчүн ал болгон? Анткени биздин фермерлердин баары 10 сомдон айына төлөп, бүгүнкү күнү азыр 3600 сом алып атат.
Аны сиз өкөңүз жакшы билебиз. А фермерлердин жерге болгон салыгын эмне үчүн басат? Пенсия дегенде өкмөт төлөбөйт. Пенсияны алтысаны аман киши өзү жакшы иштеп жүргөндө кийин бала чакам мени карабай койсо мен ошо пенсия менен жашайм деп өзү алдын ала төлөйт. Ал пособие эмес. Пособиялардын баарын биз көтөрдүк. Сиз өкөңүз 2009 жылы жетимдерге 2000 эле сом пособие койгонбуз. 10 жылдан бери эч ким көтөрбөй коюптур. Азыр мына 6000ге көтөрдүк. Быйыл экономикабыз жакшы болсо 10000ге чейин көтөрөйлү деп атабыз. 2009 жылы бир кабын канча эле? Мен азыр эсимде так жок. Эске сакташ керек. Ошондон улам көтөрүлөт. Керектелүүчү корзина деген. Силер көтөрдүк, көтөрдүк деп кыйкыра берген менен азыр эле кесиптештер айтты. 5 сомдон турган пиязың 100 сомго чыгып кетти деп. Көтөрөсүңөр. Милдеттүүсүңөр. Ошону көтөрөбүз деп баргансыңар. Ал жүктү көтөрө албасаңар көтөрөбүз деген азаматтар турат. Белгиле ошол азаматтарга көтөрүп кетсин ары карай. Мына ушундай бере турган убакытта келет. Ушундай мамиле жасаш керек. Урматтуу кесиптештер, мен өткөндө эле айттым эле өкмөттүн отчетун берип атканда конституциянын 44-чү беренесин аткарбагандыгы үчүн гана булар кызматтан кетиш керек деп. Мына азыр арасында бир дагы бир аял зат жок, башка бир кыз келиндер жок. А мыйзамдарды кабыл алып атканда жалаң кыз келиндер отурат. Эмне үчүн? Себеби алар окуйт. Алар сабаттуу. Мына ошол эсебини билип, мыйзамды аткарабыз деген азаматтарды жыйнап келсеңиз бүгүн жакшы болмок экен. Рахмат, башка суроом жок менен. Рахмат.